Кечээ ГУМ соода борборунан 84 000 сомду уурдап кеткен айымдардын бети ачылды. Кечээ, 19-февраль күнү, ГУМ соода борборунун төртүнчү кабатындагы бутигимден уурулар сумкамды уурдап кетишти. Сумкада 80 000 сом, 4000 сомдой майда акча жана документтерим бар эле. Мен коробкадан товар алып жаткан элем. Аларды товар көрүп жүрөт деп ишимди кыла бергем. Көрсө, сумкамды уурдап кетишиптир. Бул аял менен кызды тааныгандар же көргөндөр болсо, кабарлап коесуздарбы? Сүйүнчүсү бар. Убада беребиз. 0553 50 00 31 деп жабырлануучу социалдык тармактарга жазып чыккан. Милиция кызматкерлери учурда бул айымды таанып билгендерден маалымат алып, сүрөт жана видео тасма менен ууруларды ачыкка чыгарууга камданышууда. Булак, Назар Ньюс. Баштаңыз. Вот она. Биринчи бияка алып койду, көрсөткөн дагы алдыбы? Эй, алып койду. Анан калпыда бирдекени ушуну ары кетет. Азыр кайра келет. Бирөө жерде бир да. Эме эме сумка издеп көрүп чын эле же ошол эле. Извиняюсь. Бул алаксыт деди окшойт да, э? Тигин айтып атат, бар, бар деди окшойт. Рост есть, как раз рост уже, физика есть, вид есть, я не Все, алып кетти. Азыр бери чыгаргандан соң бетин көрсөтсөңүз. Где звание, соцпакет, пенсия бар. Пенсия 18 000 пенсия. Сиздикилер чын эле же. Ооба да, ошо менен сен алаксып калган турбайсың тияка.